Afrika сапары 70-күн. 69-күн өз аябай кечип башталды. Футболдон кийинки чарчообузбу Айтор. Будильникти такыр эле укпаптырбыз. Биротоло эртең мененки түшкү тамакты чогуу жеп чыктык. Бирок 1-2 саат жол жүрүп, күн ысык болгондуктан муздак суу ичүүгө токтодук. Бир жаш жигит келип, Танзанияга кош келиптирсиңер деп, 2 суусундуктун акчасын таштап кетти. Түшсүздүктөн болгондуктан бир башкача сезимдер болду. Ушул сыяктуу Чыгыш Африкадагы бул биринчи көрүнүш. Андан ары жолдо оңдоп түзөө жумуштары жүрүп жаткандыктан чаң аябай көтөрүлүп жатты. Кахама шаарына жеткенде биринчи мугалимдеги Дүшөн агайдын бир бөлмөлүү мектебинде жерде балдар окуп жаткандыгын байкадык. Суусундук берсек сүйүнүп калышты. Андан ары велосипед саткан дүкөндөрдү араладык. 5-6 жерге бардык. Велосипедке такыр эле колодкалар жок. Конок үй бирок таптык. Эс алууга кеттик. Эртең менен жакшы жаңылыктар менен башталды. Колодка эмес, тормоздун баарын сатып алууга туура келди. Чаң болуп калган кийимдерибизди да жуудурган жетиштик. Ооба, кайрадан эле Мозес. Араба чогуу алган, Серенгетиде чогуу жүргөн. Эми болсо Серенгетиде калып кеткен камерамды издеп таап, артынан жеткирип келди. Чындыгында эле алтын адам экен. Ал менен чогуу кайрадан эртең мененки түшкү тамакты чогуу жеп коштошууга туура келди. Картада кичинекей көрүнгөнү менен Кахама шаары чоң эле экен. Майда унаалардын саны көп. Сигналдардын үнүн уга берип шаардан да алыстадык. 20 километр аралык өткөндөн кийин азык-түлүк, суунун кампасын толтуруп алдык. Башкы багытыбыз өзгөрүүсүз, бирок жол өзгөрдү. Кайрадан эле чаңдуу жол, бирок аябай жакшы тапталыптыр. Бир гана асфальт төшөө эле калыптыр. Бактыбызга негизги жолдун капталында велосипед үчүн арналган ичке жол кетиптир. Көзүбүз сактанып, чаңдан алыс, жолдо эч ким жок. Өзүбүздү аябай эркин сезип кетип бара жаттык. Бул аймак өзгөчө экен. Жолдун бойлорунда жалаң гана бир бөлмөлүү үйдүн үстү саман менен топурактан салынган эски үйлөрдү байкап жаттык. Үйлөрдүн үстүнөн ток кетиптир. Электр энергиясы кереги жоктой эле. Үйлөрдүн көпчүлүк бөлүктөрү электр ток линиясы үйлөрүнө такыр эле тартылбаптыр. 2-3 калкануш өткөндөн кийин кайрадан эле жапайы жаратылыш башталды. Ырыс келди, суусундук берейин деди эле, карасаңар. Качып кетишти. Коркушту аябай эле. Ушунчалык качып кетишти. Үйүнө чейин кетишти. Мен жанагы. Hey! Come on! Hey! Jamba! Кээ бир балдарды коркутуп, кээ бирлерди сүйүнтүп, күн батарга жакын чатырыбызды тургузганы да жай таап алдык. Жаратылыштын үнүн да сагынып калыптырбыз. Салат жасоодо менин кезегим болгондуктан баарын даярдап, Ырыс келдине менин чатырыма конокко чакырдым. Африка сапарынын башкы демөөрчүсү Дубай турак жай комплексине терең ыраазычылык. Ал эми сиздерге аягына чейин көргөнүздөр үчүн чоң рахмат. Африка сапары 71-күн. Жаратылышта уйкубуз сонун болду. Тургандан баштап кеткенге чейин 100 метр аралыкта бизди бир бала кызыгып карап отурду. Катуу шамал түнү бою болду. Эртең менен деле токтогон жок. Шамал бүгүн биздин досубуз эмес, бетибизге согуп турду. Чаңдан качып, жолдун четинен бара жаттык. Айлана чөйрөдө эч кандай өзгөрүү жок. 30 километр өткөндөн соң жолубуз күтүлбөгөн асфальтка айланды. Нзега деген шаарча экен. Ушул айланма жол Кения, Руанда, Замбия мамлекеттерин бириктирген жол экенин билдик. Түшкү тамакка плов, тооктун этин жеп, эс алып, картаны карап кайра жолду уладык. Андан ары дагы 100 километр аралык бизди асфальт жолдор гана күтүп жатты. Бактардын сандары жана түрлөрү да көбөйдү. Сенегал мамлекетинен кийин биринчи жолу көп өлчөмдө баобаб бактарын көрө баштадым. Кургак сезон болгондуктан жалбырактары деле жок. Бир нече калконуштан кийин күн батарга жакын жаңы төшөлгөн асфальтта аябай катуу ылдамдыкта жүрүп жаттык. Заңгыраган мечиттердин да саны кескин көбөйдү. Жылтырагандай аппак болуп, өзгөчө курулуптур. Жаңы салынганбы Айтор, картадан такыр эле көрүнгөн эмес болчу. Бүгүнкү ажайып күн батыш көздү кубандырды. Ушундай аябай кооз закат болду. Күндүн бүтүшүндө ушундай мечит чыкты. Ушул жерде жатып калууга уруксат берди. Тигил баобабтын астында жатайлы деген болчубуз. Анан бул жакка эле жатып калууга деди ичинде. Достор, такыр эле башка жактарга келип калдык. Жолубузда ушундай. What is this, brother? Chuma? The chuma. What is Chuma. the chuma? Chuma? The chuma. What is this? Silinga. Chuma? Silinga. What is the silinga? Siringa. Silinga. Siringa. Yeah, Hey, what is this? Come on, go. No. What is this? Gilenga. Linga. Hey. Linga. Hey.
Chuma linga serenga. Eh, Where serenga? Manda. Brother, bye. Срочно al brother. Jambo. Shuka. Shuka. Shuka basi shuka. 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 Where is chunga? Where chunga? Chunga where? Yani weka hii njoo kutupika pamoja. Oh, okay. Good khair. Very good. Go. Ona haranya wewe. Na wewe kasema. Wangira mnashindwa hata Huh? ila tunapa simeri. Chukua hii. Pika. Pika. Yeah. Let's go. Good. Yes. Dostlar uçundayız. Jambo. You want to? Okay. Let's go. Yeah. nini sa? Haya mangende. Аябай кызыгычты. Ушундай 3 деген мындай жана популярный знак окшойт. Brother. Good. Apa fez? Asante sana. Tabii. Asante shukuru.